Жанагы КТОнун университеттин ректору барбы, жокпу? Мага жооп берип коюңуз, сизге кандай каякка сунуш түштү мындай? Отуруп микрофон жооп бериңиз. Микрофон кошул деди, микрофон жокпу? Саламатсыңар. Ушул маалымат биз официалдуу түрдө лекция боюнча маалымат бергенбиз студенттерге дагы, мугалимдерге дагы. Аскар Акаевдин тарапташтары кайрылган, ушундай уюштуруп бергиле келип атат, бирок биз официально ушундай ойлонолу, бирок уюштурабыз деген 100% гарантия бергенбиз да. Гарантия бергенбиз? Берген эмеспиз. Жок, сиз гарантия бергендей, сиз алдын эмне менен чыгып жибериңиз бир жагындай? Бере албайсыз аны, конечно. Бере албайсыз аны, соответственно. Но тем не менее, менин жекече пикирим, биз АГШнын лекциясына не нуждаемся сейчас. Муну туура түшүнүшүң керек. АГШнын мен личностун абройуна чек келтирим келбейт, но бирок биз не нуждаемся уже. АГШнын лекция кылышына не нуждаемся. Тем более студенттерге. Ошондуктан Каныбек Капашевич мондай ушул маалыматты убагында сизге бербеген үчүн мен сунушум Нина Калыбековна. Чечим кабылданып, мен чечим кошуп койсом болот. Ушул КТОнун ректоруна чара колдонуңуз. Бул коомчулукка чыгарыштын кереги бар беле, жок беле? Чара колдонуп койсоңуз болчу. Рахмат. Кундукташ, сиздин сурооңузга азыр мага айтышты, үч жерде так эмес белгиленген экен, үчөө тең болбойт. Илимдер академиясында дагы, техникалык университетте дагы, улуттук университетте. Бирок үчөө тең биз менен макулдашылган эмес. Ал 26-сына, 29-уна белгиленген экен, үчөө тең болбойт. Бул жерде саясий моралдык эле маселе да. Ошол реакцияны, элдин коомчулуктун реакциясын, терс реакциясын эске алып, үчөө тең чечим чыгарыптыр, лекция болбойт. Ошону айтып атпаймынбы? Сизге ушул маалыматты убагында бербеген үчүн мен последний маалыматты ушул академия наук болот деп анан КТОда болгон нерсени ат менен болду деген угуп калып эле айтып атам. Мындай нерселердин баардыгын бизге азыр мурункудай саясат менен эле заниматься этип бергендин кереги жок. Биз азыр ар ким өзүнүн ишин кылыш керек, ошого түшүш керек бизге. Саясатчы саясатчынын ишин кылыш керек, мугалим мугалимдин ишин кылыш керек, кетменчи кетменчинин ишин кылыш керек, кылатчы кылатканын ишин кылыш керек. Азыр бизге баарыбыз саясатчы болушун кереги жок. Ага эч убакыт жок биздечи. Биз калып калдык бардыгынан, чартта калып калдык уже. Муну азыр кубалап жетиш үчүн бизге эгер ушунчу убакыт керек болсо жакшы, эгер андан көп керек болбой калса. Маленькую кичинекей стройканы бузуп кайра куруш үчүн бузганга бир эле күн убакыт керек. Талкалап коюш үчүн аз эле убакыт керек. Но аны куруш үчүн андан 10 эсе убакыт көп керек экенин унутпаңыздар. Ошондуктан мен сизге сунуш кандай айтып атам. КТОнун ректору убагында бербеген үчүн, университеттин ректору убагында бербеген үчүн маалыматты сизге, сиз менен кеңешпей иш кылып аткандыгы үчүн, өз билимди кылып аткан үчүн сиз чара колдонуп коюңуз. Сөзсүз чара колдонуңуз. Антпесе эртең сиздин үстүңүздө иш кылат буларчы. Сиз өзүңүздүн министрдин аттары абройуңузду тебелетпешиңизди суранам. Биз сизге ишенип атабыз, мына билим берүү тармактарынын баарын сиз көрүп атабыз. Ушул киши көтөрөт деп. Мен ошончо айтып атам сизге. Сиз иштеген ишиңизге менин эч кандай сын пикирим жок. Сиз мына региондон баарын кыдырып жүрөсүз. Талаапсүздө жатып жүрөсүз, мен көрүп атам анын баардыгынчы. Кандай акыбалда келип атканыңызды көрүп атам. Кандай иштерди кылып атканыңызды көрүп атам. Сизге азыр баштапкы ишиңизде меники чечип калабам. А в другом смысле мына азыр келип аткан мына 10-13 кылдын маалыматтар боюнча. Буну саясатчылар өз ишин кылсын, студенттер только окусун, билим деңгээлин көтөрсүн, биздин мамлекетке билими менен кошо салымдарын кошсун. Ошол эле. Рахмат.